5 bölüm. Ошентип Сулаймандын теңир үйү үчүн кылган бардык иштери бүттү. Сулайман атасы Дөөттүн Кудайга арнаган алтын, күмүш жана асыл буюмдарынын баарын Кудай үйүнүн казынасына берди. Ошондон кийин Сулайман Исраил аксакалдарын, бардык уруу башчыларын, Исраил уулдарынын уруу башчыларын Дөөттүн шаарынан, башкача айтканда Сиондон теңирдин келишим сандыгын көчүрүп келиш үчүн Иерусалимге чогултту. 7-айда болгон бул майрамда бардык ысрайылдыктар падышанын алдына чогулуп келишти. Исраилдин бардык аксакалдары келишти. Лебилер келишим сандыгын көтөрүштү. Келишим сандыгын, жыйын чатырын, андагы бардык ыйык буюмдарды ыйык кызмат кылуучулар менен лебилер көтөрүп жөнөштү. Сулайман падыша жана ага келген бүткүл Исраил жамааты келишим сандыгынын алдында курмандыкка сан жеткис койлорду, букачарларды чалышты. Алардын көптүгүнөн санын тактоого мүмкүн эмес эле. Ыйык кызмат кылуучулар теңирдин келишим сандыгын ибадатканадагы өзүнүн ордуна, ыйыктын ыйык бөлмөсүнө, керуптардын канаттарынын астына көтөрүп келип коюшту. Келишим сандыгы турган жерге керуптар канаттарын жайып турган. Алар келишим сандыгы менен анын шыргыйларын үстүнөн жаап турган. Ыйыктын ыйыгы бөлмөсүнүн кире беришинен шыргыйлардын баштары көрүнүп турчу, бирок сыртына чыкчу эмес. Алар ушул күнгө чейин ошол жерде турат. Келишим сандыгында Исраил уулдары Мисирден чыкканда, теңир алар менен келишим түзгөндө, Муса Хорепте салган 2 ташлуу октон башка эч нерсе жок болчу. Ыйык кызмат кылуучулар ыйык жайдан чыгышты. Анткени ыйык жайда болгон ыйык кызмат кылуучулардын баары кайсы топко киргенине карабастан ыйыкталып калышчу. Ырчы лебилердин бардыгы, башкача айтканда Асап, Эйман, Жедутун жана алардын балдары менен бир туугандары зыгыр буласынан токулган кийим кийишип, жез табак, арфа, лира менен курмандык чалынуучу жайдын чыгыш тарабында турушту. Алар менен бирге 120 ыйык кызмат кылуучу сурнай тартып турду. Сурнайчылар менен ырчылар бир кишидей болуп теңирди мактап, даңктап жатышты. Алар сурнай тартып, жез табак кагып, музыкалык аспаптарда ойноп, теңирди ал ырайымдуу, анын ырайымы түбөлүктүү деп даңкташты. Ошондо теңирдин үйү булутка толду. Ыйык кызмат кылуучулар булуттан улам кызмат ордуларына тура албай калышты. Анткени Кудайдын үйү теңирдин даңкына толуп турду. 6 бөлүм. Ошондо Сулайман теңир караңгылыкта жашоону кааларын айткан. Мен болсо сен жашай турган үй курдум. Сен түбөлүк болуп турушуң үчүн жай даярдадым деди. Анан падыша өзүнүн алдында турган бардык ысрайылдыктарга бурулуп, мындай деп батасын берди. Менин атам Дөөткө айткан сөзүн азыр өз колу менен орундаткан ысрайылдыктардын Кудай теңирине даңк. Ал мындай деп айткан эле. Мен өз элимди Мисир жеринен алып чыккан күндөн тартып, өзүмдүн ысымым тура турган үйдү куруш үчүн Исраил тукумунан бир да шаарды тандап алган эмесмин, жана өзүмдүн Исраил элимди башкара турган адамды да тандап алган эмесмин. Бирок өзүмдүн ысымым болуп туруш үчүн Иерусалимди тандап алдым жана өз элим Исраилди башкарыш үчүн Дөөттү тандап алдым. Менин атам Дөөттүн Исраилдин Кудай теңиринин ысымына арнап үй курам деген ою бар эле. Бирок теңир менин атам Дөөткө мындай деген: сенин менин ысымыма арнап ибадаткана курайын деген оюң бар. Жүрөгүңдө мындай ойдун болгону жакшы. Бирок ибадаткананы сен курбайсың. Менин ысымыма арнап ибадаткананы сенин тукумуңан чыккан уулуң курат. Теңир өз оозунан чыккан сөздү аткарды. Теңир айткандай, Дөөт атамдын ордуна мен келдим. Исраилдин тагына отурдум жана ысрайылдыктардын Кудай теңиринин ысымына арнап үй курдум. Ал үйгө теңирдин Исраил уулдары менен түзгөн келишими салынган теңирдин келишим сандыгын койдум. 4 бөлүм. Сүйүктүүлөрүм, рухтун баарына эле ишине бербегиле. Рухтарды Кудайданбы же Кудайдан эмеспи деп сынап көргүлө. Анткени дүйнөдө көптөгөн жалган пайгамбарлар пайда болду. Кудайдын рухун мындан билип аласыңар. Адам болуп келген Иса Машаякты ачык тааныган рух Кудайдан. Ал эми адам болуп келген Иса Машаякты ачык тааныбаган рух Кудайдан эмес, ал Машаяктын каршылашынын руху, анын келерин уккансыңар дегенкеси ал азыр эле дүйнөдө. Балдарым, силер Кудайдансыңар, ошондуктан аларды жеңдиңер. Анткени силердин ичиңерде рух бул дүйнөдөгү рухтан чоң. Алар бул дүйнөдөн, ошондуктан бул дүйнөнүкүндөй сүйлөшөт. Дүйнө болсо аларды угат. Биз Кудайданбыз. Ким Кудайды тааныса, ал бизди угат. Ким Кудайдан болбосо, ал бизди укпайт. Чындык рухун жана жалган рухту ушундан билип алабыз. Сүйүктүүлөрүм, бири-бирибизди сүйөлү, анткени сүйүү Кудайдан. Ким сүйсө, ал Кудайдан туулган жана Кудайды билет. Ким сүйбөсө, ал Кудайды билбейт, анткени Кудай сүйүү. Кудайдын сүйүүсү бизге бул аркылуу айкын болду.
уулу аркылуу өмүргө ээ болушубуз үчүн Кудай бул дүйнөгө өзүнүн жалгыз уулун жиберди. Сүйүү деген мындай: биз Кудайды сүйгөн жокпуз, бирок ал бизди сүйгөндүктөн биздин күнөөлөрүбүз үчүн өз уулун ырайым курмандыгы катары берди. Сүйүктүүлөрүм, эгерде Кудай бизди ушундай сүйсө, анда биз да бири-бирибизди сүйүшүбүз керек. Кудайды эч ким эч качан көргөн эмес. Эгерде биз бири-бирибизди сүйсөк, анда Кудай биздин ичибизде жашайт жана биздин ичибизде анын жеткилең сүйүүсү бар. Кудайдын ичинде жашап жатканыбызды жана анын биздин ичибизде жашап жатканын бизге берген руху аркылуу билебиз. Атанын өз уулун дүйнөгө куткаруучу кылып жибергенин биз өз көзүбүз менен көрүп, күбөлөндүрүп жатабыз. Ыйсанын Кудай уулу экендигин ачык тааныган адамдын ичинде Кудай жашайт. Ал адам да Кудайдын ичинде жашайт. Кудайдын бизге болгон сүйүүсүн билип ошого ишендик. Кудай сүйүү, сүйүп жашаган адам Кудайдын ичинде жашайт. Кудай да анын ичинде жашайт. Биздин ичибиздеги сүйүү жеткилеңдикке жеткендиктен сот боло турган күнү биз кайраттуулукка ээбиз. Анткени ал кандай болсо, биз да бул дүйнөдө ошондойбуз. Сүйүүдө коркунуч жок. Тескерисинче, жеткилең сүйүү коркунучту жок кылат. Корккон адам кыйналат. Корккон адамдын ичиндеги сүйүү жеткилең эмес. Ал бизди биринчи сүйгөндүктөн биз да аны сүйөлү. Ким мен Кудайды сүйөм десе, бирок бир тууганын жек көрсө, ал жалганчы. Анткени өзү көрүп турган бир тууганын сүйбөсө, көрүнбөгөн Кудайды кантип сүймөк эле? Биз андан ким Кудайды сүйсө, ал бир тууганын да сүйсүн деген осуятты алганбыз. 3 бөлүм. Каңкор шаарга кайгы. Ал бүт бойдон алдамчылыкка жана киши өлтүрүүгө толгон. Анын ичинде талап тоноочулук токтобой жатат. Камчынын үнү, чимирилген дөңгөлөктөрдүн калдырттаганы, аттын азнаганы жана катуу келе жаткан майдан арабанын дүңгүрөгү угулат. Атчан зымырайт, кылыч жалаңдайт, найза жаркылдайт. Өлтүрүлгөндөр өтө көп, өлүктөр үстү-үстүнө үйүлүп жатат. Өлүктөргө сан жетпейт, аларга мүдүрүлүп жатышат. Бул чебер сыйкырчылык кылган, сырты жагымдуу бузулган аялдын көп бузуку иштери үчүн болду. Ал өзүнүн бузуку иштери менен элдерди, сыйкырчылыгы менен урууларды сатат. Мен сага каршымын дейт Себайот Теңир. Кийимиңдин этегин бетиңе чейин көтөрүп, элдерге жылаңач этиңди көрсөтөм. Падышачылыктарга абийириңди ачам. Анан сенин үстүңө жийиркеничтүү нерселерди үйөм. Сени жек көрүндү кылам, сени маскара кылам. Ошондо сени көргөндөрдүн баары сенден качып, Нинеби талкаланды. Аны ким аяйт? Сени сооротуучуларды кайдан табам дешет. Сен дарыялардын ортосунда жайгашкан, суулар менен курчалган, чеби деңиз болгон, деңиз ага дубал болгон Но Амон шаарынан артыксыңбы? Эфиопия менен Мисир анын күч эле, Пут менен Либия ага жардамга келип турушкан. Бирок ал да көчүрүлүп кетти, туткундалып кетти. Атүгүл анын наристелери да бардык көчөлөрдүн кесилиштеринде өлүп жатышат. Анын атактуулары жөнүндө өкчөмө ташыргытышты. Анын бардык төрөлөрү чынжыр менен кишенделди. Сен да мас болосуң, жашынасың. Сен да душманыңдан качып башпаана издейсиң. Сенин бардык сепилчептериң мөмөсү бышкан анжырга окшош. Эгерде аларды күбүсө, алар түз эле жегиси келгендин оозуна түшөт. Сенин элиң өзүңдөгү аялдарга окшош. Жериңдин дарбазалары душмандарыңа аңырай ачылат. Кулпуларыңды от жалмайт. Курчоо багына чейин суу ташып ал. Сепилчептериңди бекемде, ылайга кирип баткак тебеле, кыш бышыра турган мешиңди оңдо. Ошол жерде сени от жалмайт, кылыч кыя чабат. Сен кырк аяктай көбөйсөң да, чегирткедей жайнасаң да, сени кырк аяктай жейт. Көпөстөрүңдү асмандагы жылдыздардан да көп кылдың. Бирок бул чегиртке туш-тушка учуп кетет. Сенин төрөлөрүң чегирткелердей, аскер башчыларың чиркейлердин уюгундай. Алар суукта дубалдардын кычыктарына уялашат. Күн чыкканда туш-тушка учуп кетишет. Алардын орду кайда экенин билбей каласың. Ашур падышасы, сенин койчуларың уктап жатышат. Төрөлөрүң эс алып жатышат. Сенин элиң тоолорго чачырап кетти. Аларды чогултаар эч ким жок. Сенин жараатыңа даба жок. Жараатың оор. Сен тууралуу кабар уккандардын бардыгы кол чабышат. Анткени сенин тыйылбаган кыянаттыгың кимге гана багытталган жок. 19 бөлүм. Иса Жерихо шаарына кирип, аны аралап бара жатты. Ал жерде салык жыйноочулардын башчысы Закай деген бай киши бар эле. Ал Исаны көргүсү келди. Бирок бою кыска болгондуктан көпчүлүктүн арасынан аны көрө албай койду. Ошондо ал Исаны көрүү үчүн чуркап барып, ал өтө турган жолдун боюндагы анжыр дарагына чыгып алды. Иса ошол жерге келгенде жогору карап: "Закай, тезирээк түш, мен бүгүн сенин үйүңдө болушум керек" деди. Закай дарактан шашып түшүп, аны үйүнө кубаныч менен кабыл алды.
Муну көргөндөрдүн баардыгы ал күнөөкөр адамдын үйүнө кирди деп күңкүлдөй башташты. Закай болсо ордунан туруп Ыйсага: "Теңир, мен мал мүлкүмдүн жарымын жакырларга таратып берем. Эгерде кимдир бирөөнү алдап акысын жеген болсом, 4 эсе кайтарып берем" деди. Ошондо Ыйса: "Бүгүн бул үйгө куткарылуу келди. Анткени бул адам да Ыбрайымдын урпагы. Анткени адам уулу жоголгонду издеп, таап, куткаруу үчүн келген" деди. Угуп отургандарга Ыйса үлгү насаат аңгемеди айтты. Анткени Ыйса Иерусалимге жакындап калгандыктан алар жакында Кудайдын падышачылыгы келет деп ойлоп жатышкан. Ошондуктан ал муну айтып берди: "Бир ак сөөк адам падышачылыкка дайындалып келүү үчүн алыскы бир өлкөгө жөнөмөкчү болот. Ал өзүнүн 10 кулун чакырып алып, аларга 10 мина берип, мен кайтып келгенче бул акчаны айландыргыла" дейт. Жердештери болсо аны жек көргөндүктөн артынан элчилер жиберип, анын бизге падыша болушун каалабайбыз деп айттырышат. Бирок ал падышачылыкка дайындалып кайтып келет. Берип кеткен күмүшү менен ким канча пайда тапканын билүү үчүн ал кулдарын чакыртат. Ошондо биринчиси келип: "Кожоюн, сенин минаң менен 10 мина пайда таптым" дейт. Падыша ага: "Жарайсың, жакшы кул. Аз нерсеге ишенимдүү болгондугуң үчүн 10 шаарга башкаруучу болосуң" дейт. Экинчиси келип: "Кожоюн, сенин минаң менен 5 мина пайда таптым" дейт. Падыша ага да: "Сен да 5 шаарга башкаруучу болосуң" дейт. Үчүнчүсү келип: "Кожоюн, сенин минаң мына. Мен аны жолука ороп катып жүрдүм. Мен сенден корктум, анткени сен койбогонуңду алып, экпегениңди оргон катаал адамсың" дейт. Падыша ага: "Эй, арамза кул, мен сени өзүңдүн оозуңдан чыккан сөзүң менен соттоймун. Сен менин койбогонумду алып, экпегенимди оргон катаал адам экенимди билип туруп, эмне үчүн менин күмүшүмдү айландырган жоксуң? Мен кайтып келгенде кирешеси менен албайт белем" дейт да. Жанында тургандарга: "Андан минаны алып 10 минасы барга бергиле" дейт. Алар болсо ага: "Кожоюн, анын 10 минасы бар да" дешет. Ошондо падыша мындай дейт: "Силерге айтып коеюн, кимде бар болсо ага дагы берилет. Ал эми кимде жок болсо, анын болгон нерсеси да тартылып алынат. Менин падыша болуумду каалабаган душмандарымды болсо, бул жерге алып келип менин көз алдымда өлтүргүлө." Ушуну айткандан кийин Ыйса Иерусалимди көздөй жолун улантты. Ал Зайтун тоосунун боорундагы Бейтфагия менен Бетания айылдарына жакындаганда өзүнүн 2 шакиртин мындай деп жөнөттү: "Маңдайыңардагы айылга баргыла. Айылга киргенде эч бир адам менен элек байлануу турган койдукти табасыңар. Аны чечип мага алып келгиле. Эгерде бирөө силерден: 'Койдукти эмнеге чечип жатасыңар?' деп сураса, бул теңирге керек дегиле." Жөнөтүлгөндөр барышты. Баары Ыйса айткандай болду. Алар койдукти чечип жатышканда анын ээси: "Койдукти эмнеге чечип жатасыңар?" деп сурады. Алар болсо: "Бул теңирге керек" деп жооп беришти. Шакирттер койдукти Ыйсага алып келишти да, анын үстүнө өздөрүнүн кийимдерин салып, Ыйсаны мингизишти. Ал койдук минип бара жатканда, адамдар өздөрүнүн кийимдерин жолго төшөп жатышты. Ыйса Зайтун тоосунан чө турган жерге жакындаганда, анын бардык шакирттери өздөрү көргөн кереметтери үчүн кубанып, катуу үн менен Кудайды даңкташты. Теңирдин атынан келе жаткан падышага даңк, асманда тынчтык болсун, эң бийик жердегиге даңк. Ошондо эл арасынан айрым фарисейлер ага: "Устат, шакирттериңди тый" дешти. Ыйса болсо аларга: "Силерге айтып коеюн, эгерде булар унчукпаса, анда таштар кыйкырышат" деп жооп берди. Ыйса Иерусалим шаарына жакындаганда, шаарды карап алып, ал үчүн ыйлап мындай деди: "Сенде тынчтык болуш үчүн эмне керек экенин жок дегенде бүгүн билсең гана, бирок ал азыр сен үчүн жашыруун. Сенин башыңа оор күндөр келет, душмандарың тегереңе аңгазып курчап алышат да, сени ар тараптан кысымга алышат. Сени талкалашат, балдарыңды өлтүрүшөт. Таш үстүнө таш калтырышпайт, анткени сен өзүңдүн куткарылуу убагың келгенин билген жоксуң." Анан Ыйса ибадатканага кирип, ыйык жазууда: "Менин үйүм сыйынуу үй" деп жазылган. Силер болсо аны каракчылардын уюгуна айландырып алдыңар деп андагы сатуучулар менен сатып алуучуларды кууп чыгара баштады. Ал күн сайын ибадатканада элди окутту. Башкы ыйык кызмат кылуучулар, мыйзам окутуучулар жана эл аксакалдары болсо аны өлтүрүүнүн жолун издешти. Бирок ыңгайын таба алышпады, анткени элдин баары анын сөзүнө кулак салып, жанынан кетишчү эмес.